Javobot obas tug'ruqxonasida o'rinlar yetishsiz bo'lmoqda. Avval mazkur kasalxona shahar tug'ruqxonasi bo'lgan, keyinchalik obas tug'ruqxonasi bo'lib o'zgargan. Lekin ish o'rinlari, yotoq o'rinlari g'aznasi shaharga loyiqlashtirilgan holda qolgan. Shu sabab tug'ruqxonada 2 kishi uchun mo'ljallangan xonada 5-6 nafardan ayollar yotishmoqda. Masalan, hozir men yotgan kvartiramda yaxshi emas. O'tirsang, o'sha o'rtasiga kirib ketasan. Mesda ayoy yozikinda, turgan odam ko'p. Жатканга места жок. Мүмкүн болсо катуу болгон жакшы да, удобно жатасың. Азыр уже после рода жаткандай болуп кетсе жакшы эмес го. Чукур ойдо болуп кетесиң да жаткандачы. Блин, вообще неудобно болот да мен жатканымчы. Mazkur muammo tug'ruqxonada avvaldan bor, lekin bir oy avval Suzoq rayonidagi tug'ruqxonada ta'mirlash ishlari sabab yopilganligi uchun ular qabul qiluvchi ayollar ham obas kasalxonasiga yuborilmoqda. Shu sabab ayollarning soni ortib, o'rin yetishmovchiligi sabab tug'ruqxona zallarida yotishmoqda. Turut ko'p. Азыр кучурда эме Suzoq ремонт деп төрөт көп деп атабыз. Бирок Suzoq ремонт болбогон чакта дагы бизде роддомдо ушундай күнүнө. Төрөбөдү дегенде бизде 15-20 төрөт болот да күнүнө. Ошо ошол эмеге биздин областтык төрөтүбүз эми мындай жооп бербейт да. Мындай көп эмеге. Азыр эми өзү койка 2 күндө выписка жасайбыз, үйүнө чыгарабыз. Азыр ушул байланыш ушул немеге төрөт көп болгонуна байланыштуу бир күндө деле выписка кылатабыз. Аны аялдын ден соолугуна байланыштуу карап, эгер ден соолугу ошону позволяет этсе, ошондо аны үйүнө жиберип чыгып, бир күндө выписка кылатабыз. 75 орунга лайыктылган шифоконада азыркы убакта 120 аял бар. Хар жылда 2000 хомилдар аялны кабыл кылыш керек болгон касалхана жылга 8000 жакын аялны кабыл кылмакта. Жарыя жылдын 11 айынын натыйжасында 6350 нафар аял мазкур касалханада көз жорган. Орун жетишмөөчүлүгү маселесинде касалхана рахбарияты тейешлүү жайларга мурожаат кылган, лекин маселенин чечимин тапышмаган. Жаңы мындай түшүп аткан каркастар бар. Биз немец проектиси менен уже келишим түзүлүп, ушул жакынкы арада ушул ишке ашып калыш керек. Себеби дегенде жакында немистер келишет, келип пландаштырып атат кандай куруу жактарын. Быйылкы жылы болбосо дагы эмдиги жылы 2016 жылдын биринчи чейрегинде бул ишибиз башталыш керек негизи. Тугрухананы кеңейтүү үчүн 3 гектар майдан ажыратылган, лекин курулуш иштери токтоп турупту. Курулуш керек болгон бино 60 орунга лайыктылган, бинонун куруш иштери келгуси жылда башланып, 2017 жылда биткезилиши көздө тутулган. Унун үчүн давлат казнасынан 6000 евро ажыратылган. Мажина Улубек кызы Кылымжан Азамат кызы Темирбек Жакыпов, ынтымак.